Намаз, урматтуу бир тууганым, бул адамдын рухуна, адамдын өзүнүн нафсине шыпа болот. Пайгамбарыбыз мындай деди дейт: «Албетте, намазда шыпа бар», — деди. Демек, ооруп аткан ооруларыбыз, жүрөктөгү күдүктөрүбүздүн баардыгы намаз менен кетет. Бул намаз кандай намаз? Тургузулган намаз, Аллах Таала каалагандай намаз, пайгамбарыбыз каалагандай намаз. Эгерде ушундай намаз окуй турган болсок, анда бул биздин ден соолугубузга, жүрөгүбүзгө, руханий кеселдигибиздин баардыгына, иншалла, шыпа болуп берет. Беш маал намазды Кудай Таалам өзүнүн пенделерине парыз кылды. Кимде ким беш маал намазын толук алып келсе, намазын бирин дагы калтырбаса, кандай атайлап окубай койбосо, мисалы үчүн, жалкоолонуп окубай койсо же шала кылып окубай койсо дейт, антпестен туруп таштабаса, бирок ооруп калып же күтүүсүздөн каза болуп калса, ал башка маселе, бирок атайлап таштабай койбостон намазды толук алып келе турган болсо дейт, бул адамды бейишке киргизем деген Кудайдын убадасы болот дейт.